Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Ассаламу алейкум! Кандайсыңар, достор? 7 күн үйдө жатып, 6 күн больницада жатып, вирус менен алышып, акыры вирусту дагы жеңе турган болдук. Өзүңөр амансыңарбы, эл журт тынчпы? Жаман нерсе экен өмүрү мындай катуу температура, одышка, баш оору болгон маселе. Күндө 20дан клиент ташып атып жугузуп алыпмын мен дагы. Мына, достор. Мен 3-апрель күнү ушул жерге оор акыбалда келгенмин. Ушул Ош шаардык клиникалык бириккен оорукананын бүткүл жамаатына, дарыгерлерге, мээрбан эжелерге, кенже мээрбан эжелерге, администрациясына, ошондой эле республикадагы бүт консультативдик группага терең ыраазычылыгымды билгиземин. Албетте, мени ушунчалык оор акыбалдан чыгарган, мага караганда ушул дарыгерлер көбүрөөк переживать этишти. Сиздерге чоң рахмат. Өзүңүздөр да ушул жерден жакшынакай болуп чыгып кетиңиздер, оорубаңыздар. Себеби биздин эң эме, бул эң биринчи ден соолук. Ошон үчүн баардыгыңыздар ден соолугуңузда болуп, бала чакаңыздар менен тынч болуңуздар. Чоң рахмат сиздерге.